Барша Хамеси, че зогдач гомжа додзе студием ше лажа магуау Кристинаш. Но веб не хеси шерет хужра бдирей рог Кавказ заур зри ухрам. Дунием за вагуаж ахлагажа код зертей тарт хидам ежа жау Кавказ заум. Хабиджа хагам, хагодахам ябжгам хлепкам кафу хагулей сызгам тепшахма зми ябгапшам хунгуза вагатар. Псом хомеда одхэ хлепкам лейшхуа гашитихаш ха заум. Цифуипшум яшишу бгурья яуджаш, я яхакурья бхинен фуэхуаж. Файабхмахом и Пхича Нобы Республика Мигалихам Ракуехам Разаужал Замтложего Харшегоджинуш. Сахат Пшикутам Нальшикши Агажа Мижих Файабхиму Цгагахар Тральхануш. Сахат Пшикушим Шоджензак Али и Царзе Захадиха Гараль Драм Театр Мутук Кушраханус Громовый Гулжуху и Авидиотеп Лягор. Обходил интернет на Пакоцхам Шагат Лягонуш Титхадами Уарад Харзивашагат Авидиотеп Лягор. Кашинам Жао Бляджар Зашидмага Губшан Каконум Дегубсисен Джуху и Литературная Макама. Кинах шугосун бүгүн 21 майды байрам күн эфирде жаңылыклан кезүлү берүү. Бу саат акабар тамал канжа шаунда болгон бир кабылмаган алышпа сизни мен керилен Жамила шагыр этеми. Хар жыл сайын 21 майда дүйнөдө көп жерлеринде жашаган адыкла Кавказ урушта жоюлган эслерине түшүрөдүлө. Бүгүн кабартымал карда да алла эскери үчле өтөдүлө. Бүгүн адык халкынын тарыхында кадарында эң бушулуу бетлеринен бири Кавказ уруш бошалгалы 157 жыл толганды. Бу казаватта демеңелли кралла кесилеринин серлерин коруулагандыл анын хатасынан адык халк жаңыртылган курачласынаганды көпүрө ата журтларын коюп халк дүйнө башында жайылгандыла. Алабитосына улага кыйылыклага да карамай халк сау калганы кесини милletенчиликлерин ана тилин тин байлыгын культурасын сакланды. Бүгүн биз Кавказ урушта жоюлганларга баш урабыз, аны бушулуу эсептерин эске ала, ата бабаларыбыздын акыллы оюмлуу сайлауларына хурмет этебиз. Ала келер төлөлөгө ата журтларын сакланды, аны хайрынан адык миллет, экономика, социал, интеллектуал, культура жанында да улуу жетишимле болтурганды шөндүгү дүйнөдө кесине тийиштүү жер алганды. Жүз жылдык уруш бул халкка кертсибай көп кыйлык келтиргенди. Миңлеп адамлар ажылы өлгөндө ата баба Баладан калган ниет хазнага да заран түшкенди. Кабартымалкан Ара шаарында хар жыл сайында ол бушулуу күнгө жараланган ишле болуадыла. Бу сагатта да эскери үчлөн элчиктер республиканын башка район араларында да Субтитры
Thank you.
Становимся, поднимаемся. Встаньте. Встаньте. Выше Спасибо.
А скажите что-нибудь по-кабардински? А? По-кабардински. Что? Ну, о этом вашем. Не могу. Ну почему? Я хочу, чтобы он был очень хорошим.
скорее всего. Thank you.
Thank you.
Okay.